Темиров Лайв, сиздер менен Арген Камалдинов, саламатсыздарбы? Бензоз өтөт. Баткенде биз каждый день жашап атабыз, бензоздор өтөт, продуктлар кымбаттап атат. Журналисттин үнү УКМКга жеткен жок. Алар элдин көзү көрбөгөнсүп, кайда болбосун өздөрүн баатыр катары көрсөтүшөт. Ташиев болсо өз позициясында турат жана жолдордо бензовоздор таптакыр жоголгонун билдирүүдө. Оштурабыз Баткенге чейин жолго чыгыңызчы мага ошо 1-6 саат. Бир бензовоз жок. Демек ошо бөгөт коюлгандык ошол. УКМК төрагасынын дал ушул популисттик билдирүүсү биздин изилдөөгө себеп болду. Өздүк булактар баардык бензовоздордун жашынып калышына аскердик машыгуу себеп болгондугун билдирген болчу. Биз текшерип чыктык. Чынында эле мунай ташуучу унаалар жок болгон. Бирок машыгуу аяктары менен эле бензовоздор кайрадан Баткен жолдорунда пайда боло калды. Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети биздин текшерүүнү аткезчилик менен байланыштырып жатат окшойт. Аткезчиликти балким кийинки чыгарылышта далилдейбиз. Бирок УКМКнын жообу теманы ачык эле башка өңүткө буруп жаткансыйт. Эмнегедир УКМК эмес Кыргыз-Нефтегаз Ташиев үчүн жооп берип жатат. Кыргыз-Нефтегаз Баткен облусунан өндүрүлгөн мунайды Жалал Абад шаарына нефтини кайра иштеп чыгуу үчүн ташыйт. УКМК өзүн кайрадан коррупция менен күрөшкөн баатыр катары көрсөтүүдө. Алардын пикири боюнча судья Жээнбекова жеткен коррупционер. Пресс-релизде судьяга 74 баатыр, 19 коммерциялык объект, 10 унаа токтотуучу жай жана Бишкектин борбордук бөлүгүндө жер тилкелер таандык деп көрсөтүлгөн. Текшерип көрөлү. Мунун бардыгы дээрлик бир объект жөнүндө. Мына бул асман тереген имарат. 2015 жылдагы картадан карасак, бул жерде 2 кабаттуу гана турак үй болгон. Кадастрда анын ээлери катары Жээнбековдор жана Шадиевдер деген 2 үй бүлө көрсөтүлөт. Султан Шадиев судьянын жолдошу, ал эми Жээнбековдор Мира Жээнбекованын туугандары. Башкача айтканда, экөө тең судьянын жакындары. Курулуш компаниясы менен болгон келишимдин негизинде 2 үй бүлө көп кабаттуу үйдүн 20%-на гана ээлик кылат. Бул ар бир үй бүлөгө 7-8ден батир туура келет дегендик. Бирок 74 эмес. Дагы бир жолу УКМК бизге жалган маалымат берди. Ал эми 2 үйдүн бири 2017 жылы эле агасы тарабынан сатылган. Бирок коррупция менен күрөшүү жөнүндө канчалаган пафостор бар. Башка 2 объект чынында эле Мира Жээнбекованын жолдошуна таандык. Бирок алар 90-2000 жылдардын башында эле сатып алынган же мураска калган. Эске сала кетсек, Мира Жээнбекова 2016 жылы гана судья болуп отурат. Ага чейин ал юстиция министрлигинде катардагы кызматкер болгон. Бирок өз күнөөсүн мойнуна алып, ал тургай кызматташууга барган чыныгы коррупционер УКМКнын пикири боюнча сүттөй таза адам. Бирок аталган мамлекеттердин компетенттүү органдарынын расмий документтерине ылайык Матраимовдун жана анын үй бүлө мүчөлөрүнүн ал жактарда кыймылдуу жана кыймылсыз мүлкү жок болуп чыкты. Мындан улам журналисттердин материалдарында келтирилген жүйөлөр ырасталган жок жана тергөөгө далилдер табылган жок. Алар Кыргызстандын чегинен тышкары ар кандай кыймылсыз мүлктү сатып алуу фактылары тастыкталган жок. Мына факты болсо мен дагы айтып атам. Мен баарын текшерем деп. Райым миллион камалат. Мен азыр толук кандуу ишке кирише элекмин. Киришкенден кийин камалат. Бардыгы мурунку көрүнүшкө кайтып келди. Ушул жерден Матраимовдордун үй бүлөсүнүн жалданма кызматчысынын видеосуна көңүл бурабыз. Бул OCCRP, Bellingcat, Клоп, Азаттык басылмаларынын иликтөөлөрүнүн бир бөлүгү. Мында кызматчы кожоюнун 2 кабаттуу квартирасынын ички жасалгасын көрсөтүп жатат. Ito yung kusina, ito yung sala, ito yung dining room namin, dito yung kwarto ng mga amo ko. Tama na, mara pang makapakita. Ito naman yung hallway namin. At sa may maliit na storeroom na lalagyan ng mga damit.
Эми эмне дей алабыз? Демек начар издешкен. Же болбосо издегилери келген эмес. Бирок блогерлер менен болгон күрөшүүдө алар баарын табат. Кош стандарт, популизм, мунун баары УКМК тарабынан жүргүзүлгөн коррупция менен күрөш жөнүндө биз билишибиз керек болгон нерселер. Сиздер менен Арген Камалдинов болду. Темиров Лайф YouTube каналына катталыңыздар. Бардык чындыкты билесиңер.